соң тар болса, сүт ертемен, қой сүт ертемен салды эле. Каймак кыштап, сармай, брынза. Өтө дамдуу экен, жакшы экен. Брынзаман өстүп экен. Содаңар болсун. Бүгін 11 февраль күні Балықчы шаарынын Курмашев көчөсүндө азык-түлүк жарманкеси болуп өттү. Иш-чарага шаар тургундары активдүү катышып, күнүмдүк керектелүүчү азыктарды базар баасынан төмөн сатып алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Башка айыл аймактарда, шаарларда мындай жарманке дем алыш күндөрү өтөт. Ал эми бизде ушул дем алыш күндөрү Кочкор Бостереге биздин содагерлер кеткендигине байланыштуу. Биз мына бүгүнкү күнү экинчи күн өткөрүп атабыз. Социалдык маанилүү товарлардын тизмеси бар атайын бекитилген. Буга эт азыктары, un азыктары, жумуртка жана башка маанилүү товарлар кирет. Анын ичинде картошка жана башка жер-жемиштер. Шаар тургундарына атайын ушул түшкү тыныгуу обед учуруна туралаганбыз. Жарманкеде уй жана жылкы эти 550 сомдон, тоок эти 250 сомдон, ал эми тоок жумурткалары 6 сом 50 тыйындан сатылды. Айрыкча бодо малдын эти суроо талапка ээ болуп, эң тез сатылып кеткен продукциялардын бири болду. Жарманке башталганда эле эт сатып алууга келгендердин узун кезеги пайда болду. Бодо малдарын союп алып келиптир. Бүгүн эң жакшы 550 сомдон килограммы, базар баасынан эң ылдый, эң жакшы. Мына мен өзүмө 6 кило эт алдым, жылкынын тайдын эти түндө союлган, свежий, устукандары, ичеттери менен казык артасы менен экен. Мына бүгүн жакшынакай ярмарка болуп атат. Ушуну жумасына өткөрүп турса, эң жакшы болот эле да. Бул шаарыбыздын, элибиздин калкка эң мындай бүгүнкү күндө жакшы эме болмок. Биз өзүбүз да ишкербиз, сүйүнүп атабыз, жакшы. Мэриянын кызматкерлерине рахмат, ушундай уюштурганына, жумасына уюштуруп турса жакшы болот эле да. Жарманкенин негизги максаты шаар тургундарына сапаттуу жана арзан азык-түлүктү сунуштоо эле. Бүгүнкү Балыкчы шаарында болуп аткан ярмарка абдан жакшы болуп атат. Ушундай ярмаркалар болуп турсун, элдин маанайы көтөрүлүп, картошканын баасы арзандап, эт арзандап, кымбатчылыктан кичине ылдыйраак чыгып атканына мен абдан кубанычтамын. Балыкчы шаары өркүндөп өсө берсин. Ушундай ярмаркалар көп болсун, элдин жакшылыктарына жарап, элдин кызматын кылып аткан эл дагы ушу эл бизди багып атат. Биз элди бири-бирибизге ушунчалык жакшы мамиле эдебиз. Балыкчы шаарынын мэри чоң рахмат, абдан жакшы деп атат. Ишибизге ийгилик. Биз азыр эле көрүп атабыз. Анан ушинтип уюштуруп турса сонун экен, мына элдер өтө сонун кубанычтуу болуп атат, арзан алып атышат. Баа ылдый экен, эми базар баасынан мына эттер ылдый болуп атат, картошкалар ылдый болуп атат, ортомчусуз. Бул иш-чара министрлер кабинетинин тапшырмасы менен жергиликтүү бийлик тарабынан уюштурулду. Ошондой эле Балыкчы шаарынын тургундарынын суроо талабына ылайык шаардык мэрия жарманкени дагы бир күнгө узартты.